Ассаламу алейкум кыргыз элим. Ассаламу алейкум туугандар. Кандайсыздар? Биз очередной өзүбүздүн объектибизде жүрөбүз. Азыр балдар аябай чоң территорияда ар түрдүү иштерди кылып атышат. Кээ бирки балдар айнек жууп атышат, кээ бирки балдар ремонт кылып атышат, кээ бирки балдар ушундай мелочь иштердин баарын кылып атышат. Биз майский праздниктерге чейин ар түрдүү өзүбүздүн ушундай объекттерибизди бүтүп, андан кийин чоң объекттерге өтөбүз. Андыктан биз менен болуп туруңуздар, бизди колдоп, коштоп, особенно туугандарыбыз аябай подписка болуп, колдоп коштоп атышат. Ошон үчүн учурашканда ассаламу алейкум туугандар деп учурашып атабыз. Аз эле убакыттын ичинде каналга подписка болуп, просмотр набрать эттик. Аябай чоң рахмат көрүп, колдоп, коштоп турганыңыздар үчүн. Андыктан кеттик анда, көргөзөйүн сиздерге кайсы жерде бүгүн балдар кандай жумуштарды кылып атышат. Биз менен болуп туруңуздар. Дагы бир айта кетчү нерсе, жалпы эле ушундай бийикте иштеген кыргыз жигиттер сиздерди чакырып кетебиз. Эгерде бири-бириңиздерди үйрөтүп, же болбосо жаныңызда иштеп аткан балдардын туура эмес иш кылып аткандарын көрсөңүздөр, обязательно айтып деп, страховкаларын жакшылап карап, билбесе үйрөтүп коюшуңуздарды суранам. Анткени кээ бирки адамдар аябай туура эмес үйрөнүп алышкан башында эле, анан кийин ошонусун туура деп жүрө беришет. Ошондуктан айтып деп карап турушуңуздарды суранабыз. Неге дегенде аз эле күн болду, бир жерде бир орус адам учуп кетип, туура эмес байланган, определенный техника безопасности сактаган эмес, учуп өлүптүр. Тилекке каршы ушундай да случайлар болуп турат. Бизде деле, кыргыздарда деле көп болот андай случайлар. Учуп кетип, больницага түшүп калып, же болбосо өлүп калып, ушундай случайлар көп болот. Анан кийин өздөрүбүздүн альпинисттердин группаларында өзүбүзчө анан кийин акча чогултуп баштайбыз. Ал жерде акчаң уже эч нерсени чечпейт. Бул жерде больницаларга түшүп калсаң проблема, например. Ошондой случайлар болбош үчүн биз ошону текшерип келип карап турабыз. Биз могул жерде айнектерин жуйбуз. Айнектерин жууп, фасадтагы ремонтторду кылабыз. Азыр жигиттер могул жерде уже жууп бүтүштү. Зданиянын жол жак тарабында иш кылып атышат. Дагы бул жерде стекломой боюнча где-то бир айга жакын жумуш бар. Жигиттерибиздин бири Уланбек идерде иш кылып атат. Ал жакта бизге жаңы келген Байыш деген жигит иш кылып атат. Бул жакта Шерболот. Булардын иши где-то бир ай жүрүшөт дагы. Бул бүткөндөн кийин могул зданияга түшөт. Бул зданияда Г формасында буну да полностью жууп турушат. Уланбек, саламу алейкум. Доброе утро. Кандай, жакшы эле болуп атабы? Молодец. Уланбек деген инибиз. Жигиттер жууп атат. Бизде бул адам жууп бүттү. Азыр экинчи адам уже жигин даярдап болуп турат. Ал жууп бүтүп, жууп жерге түшкөндө бул адам уже чыгып жигин таштап даяр болуп турат.
Жигиттер ушул жерде иш кылып атышат. Бул уже ошол эле зданиянын двор жагы. Ошол эле корпустун дворлорунда иш кылып атабыз. Бул жерде мелкий ремонт, андан кийин покраска болот. Эрмат. Бул Эрмат деген жигит. Эгерде азыр крышага чыкканда ушул жигит туура эмес байланган болсо, анда штраф алат. Штраф алганга даярсыңбы? Штраф алганга даярсыңбы? Азыр чыгып текшеребиз. Жигит могул жерде отлифтер жасап атат. Жаш жигит кээде шоктук кылып туура эмес байлап түшкөн мезгилдери бар, ошон үчүн предупреждение алган. Ушул Эрматтын эле жанында. Өзүмдүн родной иш кылып атат. Фасадтарда шкурка, грунтовка, подготовка на покраску. Ошо. Эрмат, сен байлангандарың текшерип коелу бүгүн? Без проблем. Штрафтарыңды текшерип берсейлер. Подработка кылайын. Бүгүн подработка. Ассаламу алейкум, Мақлаке. Кандай жакшы? Десол жакшы экен. Азыр келем. Ооба да. Мақлаке. Акыл экебиз биздин эмебиз. Дворникибиз. Ушул жерде көп жылдан бери иштейт. Чото, жигиттер, шашып мени жеткирбей басып кетет. Бирок туура эмес байланышкан окшойт. Эско, братан. Туура байлангансыңбы? Туура эмес байлансак не болот бизде? Түрің болот. Түрүң деген ал деген 5000. Этияттап байлагыл, анан урус учуп кетиптир го. Туктуңбу? Эсен деген жигиттин байланганы бул эки крючокко байланыптыр. Дополнительно ал жерге да байла. Булар насквозь өткөн. Ермат еңебиз туура эмес байланып кеткенсиң да. Жок, бул жерің бар экен, Жер басып кетти. Дополнительно наракка байлап салдыңбы? Мени карап кой. Туура байланыш керек, Туура байланбаса эмне болот? Канча? Канча жыл алдың? 5000? Так что не нарушаем, хорошо? Үйдө ата-эне күтүп атат. Ынтымак деген братчикабыз. Тура. Страховка отдельно, дополнительно. Жибин алыс жака дагы байлап койгон. Что там, как там? Тишина? Потерял, получается. Атайын тастап койдум дейт, на. Все, давай. Эртелет могул жерди бүтүрүп бер. Могул альпинисттер могул зданияда
кыргыз балдар иштатат по-любому. Неге дегенде биз альпинисттер ушинтип көрүп калабыз сразу эле. О, жибин таштап даярданып атат. Ким болсо дагы жигиттер, жибиңер бекем болсун. Жибин отуруп атат. Булар точно кыргыз балдар. Жигиттер, салам. Проспект Миранын жанындагы зданиялардын биринде дагы альпинист балдар иштеп атат. Кыргыз балдар болсо керек булар дагы. Если что, кыргыз жигиттер. Жибиңер бекем болсун. Ишиңерге умат тапканыңарга береке.